Чыгарадагы кырдаалга байланыштуу эл жапа тырмак акчалай жана материалдык жактан жардам берүүнү улантууда. Мамлекет тарабынан колдоо үчүн финанс министрлигинде атайын эсеп ачылган. Өлкө жарандарынан ошондой эле ыктыярчылардан бүгүнкү күндө 225 миллион сомдон ашык акча каражаты түштү. Атайын эсептик счетко 2726 транзакция өттү. Ошонун ичинде 226 миллион 935.472.01 сом ушу биздин атайын счетко түштү. Дагы сиздерге ушу маалымат берип кетейин, ошо счеттон бүгүнкү күндө бир да тыйын чыккан жок. Азыр ошо счетто жанагы аккумуляция деп атат, ошо аккумулирование болуп атат. Анан ошо счеттон айтып кеткендей бүт ошо чек ара айылдарыбыз, чек ара райондорубузга ошо жолдор, жол ремонт болотпу, жанагы свет жана башка үй ремонт болотпу, ошо каражаттар ошо жака кетет. Ал эми жапа чеккен тургундарга кайдыгер карабаган жарандар тарабынан 1053 тонна гуманитардык жардам жеткирилди. Анын ичинен 131 тонна өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан, 732,729 тонна жарандар тарабынан чогултулуп, 122 жүк ташуучу унаа жөнөтүлгөн. Чогултулган гуманитардык жардамдар ыктыярчылар тарабынан өз убагында иреттелип жүктөлүүдө. Мындан тышкары алар маалымат айдыгында да активдүүлүктөрүн көргөзүп жатышат. Социалдык тармактарда жардам берүүгө чакырыктар менен бирге маалыматты туура жана ыкчам жеткизүү, жалган маалыматтарга каршы күрөш жигердүү алып барылууда. 4-тон баштап эле бул ошол сарайга, Кожом атындагы спор сарайына ыктыярчылар аябай көп келди. Кечээ күнү 500-600 кирүү учурда эле ушул жардам келип атты. Анткени жүктөрдү кабыл алуу, аларды бөлүштүрүү, аларды кайрадан жүктөп аларды жиберүү баардыгы бул ушул көмүскөдө жүрүп көп жумуш аткарган ыктыярчылардын эмгеги. Анан биз аларды мөөнөттөргө бөлгөнбүз. Мисалы үчүн эртең менен килер келип өздөрү мөөнөттөткөндөн кийин ала кетип башкаларга берет. Андан кийин түнкү смена дагы бар. Башкача айтканда биздин штаб 24 саат бою иштейт. Анан бул жерде өзүнчө колл центр бар, ал жака жооптуу биздин ыктыярчылар бар. Анан СММ тармагына жооп берген, пиар жаатына жооп берген өзүнчө бөлүк бар, бөлүштүрүү жаатына жооп берген өзүнчө бар, автоволонтерлор бар, алар мындай жардамдарды, көмөктөрдү ар кайсы жерден алып келет бул жака. Анан сырткары ошол келгендерге көмөк көрсөтүүчү, акча салганга жардам көрсөткөн биздин ыктыярчылар бар. Ушундой эле социалдык тармак аркылуу коңшулаш өлкөлөр да колдоо пикирлерин жазып чыгышты. Буга катар атайын эсеп ачылып, акчалай жардам көрсөткөндөр да бар. Бордош казак элинин таанымал блогерлери ырчылар тарабынан каза болгон аскерлерге көңүл айтылып, бирдиктүү эсеп аркылуу жардам келип түштү. Буга чейин алар тарабынан 1,5 миллион теңге чогултулган. Блогер Нурбек Нуртазада атайын эсепке дагы 1 миллион теңге которуп, дүйнө жүзүндөгү тынчтык үчүн деп белгилеген. Мы хотим помочь от своей семьи. Такой вот суммой. Кагылышуудан 136770 жаран эвакуацияланган. Аларды кабыл алып, түнөк берүү үчүн Баткен Ош элинин үй бар деген жарыялары көпчүлүктүн жүрөгүн жылытты. Ушундай эле кайрылуу менен Бишкек шаарынында тургундары чыгышып, өз үйүнөн орун берүүдө. Элдин ынтымагын жана зарыл учурдагы бүтүндүгүн бул сыяктуу кадамдар дагы бир жолу даңазалады. Элдин биримдиги мамлекеттин бекемдиги. Айдай Ташыбекова, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.